Мексиканын Герреро штатында 19 кишинин жансыз денеси табылды. Полициянын билдирүүсүндө алардын көмүлгөн жайын анонимдүү билдирүүдөн кийин Чичуалко шаарынын чет жагынан 500 метрлик кууш жардан табышкан. Белгилей кетсек, Герреро штатында өткөн жылы 43 студент дайынсыз жоголуп, издөөчтөрдөн кийин айрымдарынын өрттөлгөн денелери табылган эле. Анда баңгизатын сатуу менен алектенген кылмыштуу топторго каршы митинг уюштурулуп, нааразычылык акциясына катышууга барган студенттер жок кылынган болчу. Айрым маалыматтарга ылайык, аларды кылмыштуу чөйрөнүн кишилери өлтүргөн. Табылган 19 киши жоголгон 43 студенттерден болушу мүмкүн деп божомолдонууда. Учурда аларды соттук экспертизага жиберишти. Түркиянын күч түзүмдөрү Сириянын жаранын колго түшүрүштү. Полициянын билдирүүсүндө ал өткөн жумада АКШнын консулдугуна карата теракт жасоого камынган террорчулардын бири деп шектелүүдө. Белгилей кетсек, 9 декабрь күнү Стамбулдагы АКШнын элчилиги убактылуу ишин токтоткон болчу. Ага имаратка чабуул жасалышы мүмкүн, теракт жасоого камынып жатышат деген кабар себеп болгон. Учурда кармалган киши ислам мамлекетинин мүчөсү экени аныкталып, тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Буга чейин 2-чи дүйнөлүк согуш маалындагы улутчулдардын алтын жүктөгөн поезди табылганы тууралуу маалымат тараган. Бул кабар баалуу буюмдарды издөөчүлөрдү бир топ эле дүрбөлөңгө салган. Бирок окумуштуулар белгиленген жайларды изилдөөгө алганда эч кандай поезд табылган эмес. Алар магниттүү аппараттар менен иш алып барышкан.